эң мыкты позитивдүүлүгүңүздөрдү көрсөтүп отурсаңыздар. Жетиген көп тармактуу республикалык журнал. Журналдын түптөлгөнүнө быйыл 11 жылдын жүзү болду. Ага карата Баткен шаарында басылма тарабынан чоң программадагы концерт уюштурулду. Салтанаттуу кечеге легендарлуу парламенттин төрагасы Медетбек Шеримкулов, жазуучу профессор Абдиламит Матисаковдор конук катары чакырылган. Ошондой эле бул иш-чарага президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаев да катышты. Баткен элине чоң бир майрам тартып, Кыргыз Республикасынын эстрадасынын жылдыздарын алып келип, чоң майрам уюштуруп бергениңиздерге. Ошону менен Баткен элинин атына чоң ыраазычылыкты билдирип кетем. Концерттик программаны бир катар кыргыз эстрада жылдыздары шанга бөлөдү. Куудул Кубик Калуков көп жылдан бери Баткенге келбей, күйөрмандарын сагынганын айтып, элге өр күлкү тартуулады. Жетиген журналынын 11 жылдык мааракеси Баткен облусунан башталып, мен Баткенге келип отурам да. Ушунчалык көрүүчүлөрдү сагынып, элдин аябай жакшы кабыл алганы мага кайран эме берип, дух. Анан дагы жакшы идеялар пайда болуп дегенде. Ошон үчүн эл бул жактагы сахнадагы артисти сүрөп турса, ошондо сахнадагы адам аны сайын күч алат да. Мен ойлойм, мага жакшы дем берди баткендиктер. Майрамдык кече Баткен элинин маанайын көтөрүү менен калкка руханий азык тартуулоо максатында акысыз уюштурулган. Ага кыргыз эл акыны Азамат Болгонбаев, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Асель Турдалиева баштаган бир топ белгилүү эстрада ырчылары жана куудулдар келишти. Ал эми Жетиген журналы бул Кыргызстанда саналуу гана журналдар бар, ошолордун эң алдыңкы сап башында турган бир ушундай жакшы журнал. Элге ар дайым жакшы маалыматтарды таратып, жакшы нерселерди тартуулап келет. Ошонусу менен мага жагат. Бүгүнкү концерттик маанайды айта турган болсом, абдан сонун. Биз дагы баягы көптөн бери Баткенге келе элек болчубуз. Келип Баткен элине өзүбүздүн чыгармачылыгыбызды тартуулап атабыз. Жетиген журналынын 11 жылдыгынын шылтоосу менен дегендейчи. Маанай, элдин маанайы жакшы. Концертте абдан жакшы көрүп отурушат, колдоп отурушат. Борбордук стадиондо өлкөнүн белгилүү эстрада жылдыздары журналдын окурмандарына жана шаар тургундарына майрамдык маанай тартуулай алды. Жетиген журнал Баткенге чоң-чоң концертти берип келгенге, эл журтта баардыгы рахмат, келип шүкүрүп кеткенибизге, силерге да рахмат, сүйдүм. Баардык жерлериңиздин маанайы жакшы. Журналдын окурмандарына 11 жылдык майрам менен куттуктаймын. Мындан кийин да Жетиген журнал өнү өсө берсин. Иштерине ийгиликтер каалайбыз. Бүгүнкү майрам аябай сонун өтүп атат. Жетиген журналынын түптөлгөнүнө 11 жылдын жүзү болду. Бул аралыкта журнал Кыргызстандын медиа тармагында өзүнүн чоң ордун таап, сапаты, мазмуну тарабынан журналдардын алдыңкы сабына кире алды. Учурда калкка пайдалуу маалыматтарды камтыган чоң көлөмдөгү кыргыз тилдүү журналдардын катарын толуктайт. Анда өлкөдөгү атактуу, алгылыктуу иштерди жасаган адамдардын эмгеги жана алардын ишмердүүлүгү чагылдырылат. Ошондой эле шоу-бизнес өкүлдөрүнүн чыгармачылыгы тууралуу окурмандарга маалыматтарды даярдап келет. Айсулуу Абдилаким кызы, Бексултан Гайратбек уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.